Премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев дары-дармек каражаттарын жана медициналык буюмдарды жүгүртүү чөйрөсүн реформалоо боюнча кеңешме өткөрдү. Жыйындын жүрүшүндө саламаттык сактоо министри Космосбек Чолпонбаев бул багытта жүргүзүлүп жаткан иштер тууралуу айтып берди. Анын маалыматында 2016 жылга карата 15 аталыштагы дары каражаттарынын мисалында талдоо жүргүзүү ар башка саламаттык сактоо уюмдарынан сатып алуу баасында кыйла айырманы 30% жогору көрсөтүлгөн. 2017 жылдагы талдоо көрсөткөндөй дары-дармек каражаттарына баанын ар түрдүүлүгү 3%дан 600%га чейин жетет. Бүгүнкү күнү мыйзам талаптарына ылайык саламаттык сактоо уюмдары керектүүнү өздөрү аныктап, мамлекеттик сатып алууларды бөлүнгөн каражаттардын чегинде өз алдынча жүргүзүшөт. Ошол эле учурда бөлүнгөн каражаттарды натыйжалуу пайдаланууга таасир берген тобокелдиктер бар. Саламаттык сактоо уюмдары тарабынан сынакка көрсөтүлгөн баалар медикаменттердин айрым түрлөрү боюнча 2 эсе жана андан кыйла жогору болууда. Дары-дармек жана медициналык багыттагы буюмдардын 17 түрүнүн мисалында 60 саламаттык сактоо уюмунун сатып алууларынын минималдык жана орточо баасынын ортосунда 46 миллион сомдон ашык каражат айырма чыккан. Космосбек Чолпонбаевдин айтымында министрлик саламаттык сактоо уюмдарына дары-дармектерди жана медициналык багыттагы буюмдарды сатып алуу үчүн борбордоштурулган соода өткөрүү чечимин кабыл алган. Бул боюнча буйрук чыгып, борбордоштурулган соода өткөрүү тартиби жана схемасы бекитилген. Сегодняшняя ситуация у нас такова, что каждая больница сами планирует и сами закупает лекарственные препараты. И ФОМС, Минздрав в течение 3 лет делали по определенным наименованиям, какова ситуация. Как вы уже сказали, действительно очень разные цены, даже за лекарства, которые покупают за счет государства. Здесь наглядные примеры. Это минимальный. Одна больница, если, например, ампицилин, если 8 сомов, он покупает в одном больнице 20. Цефтриаксон в одном 13,6, максимально по 180. И в итоге мы даже за 8 месяцев, с апреля до конца года, мы по Минздраву сэкономили 44 миллионов, и из них по медикаментам сэкономили 35 миллионов. То есть, в принципе, даже проводить торги по закону можно добиваться, таких условиях. По гемодиализу с начала года у нас был 5950, последний тендер уже мы добились 5200. И сегодня Минздрав уже готов к проведению централизованной закупки. Мы изучили все законодательные базы. В принципе, здесь дополнительно никаких документов не нужно. Мы разработали новые положения о централизованных закупках. 21 по наименованию, это 75 позиций, это разные дозировки. Для 111 организаций здравоохранения, которые финансируются фондом обязательного медицинского страхования, примерно 188 миллионов сомов. Конечно, не все врачи идут на это, но здесь я жестко поставил. Мы сейчас на второе полугодие взяли эту позицию, и мы готовы сейчас. Сейчас уже порталом проработали, здесь остался некоторые моменты, которые нам сейчас вместе с Минфином должны доработать. Анын айтымында борбордоштурулган соода дары-дармектердин жана медициналык багыттагы буюмдардын баасынын төмөндөшүн, сатып алынган дары каражаттарынын сапатынын жогорулашын шарттап, саламаттык сактоо уюмдарында керектөө тутумунун ачыктыгын камсыздайт. Жыйында өкмөт башчы калкты коопсуз, сапаттуу жана таасирдүү дары-дармектер менен камсыздоо бул мамлекеттин маанилүү милдеттеринин бири экендигин белгиледи. Бизде халкыбызга сапаттуу дары келип атабы, келген жокпу? Бизде абдан чоң маселелер бар. Мынакей массалык маалымат каражаттарынан канча угуп атабыз. Жасалма дарылар. Лабораториядан өтпөгөн, сертификация албаган, дары-дармекти чыгарып аткан компаниялардын өзүнүн күмөн санаткан маалыматтары, ушулардын баары тең биздин калкыбыздын арасында нааразычылыктарды жаратып, түшүнүксүз бир маселелерди көтөртүп атат. Бул биринчиден биздин жарандардын ден соолугуна абдан зыян. Эгерде биздин жарандарыбыз мамлекеттик бюджеттен каржыланган дары-дармектерди сапатсыз дарыларды алып атса, ошолор менен дарыланып атса, ден соолугуна абдан чоң зыяндарды алып келет. Экинчиси, мамлекеттик каражаттар эффективдүү пайдаланып атабы, пайдаланган жокпу? Бул жерде да абдан чоң маселе бар. Мисалы үчүн, Алай район ооруканасына барсаң, бир эле дары бир баада, Ысык көлдө бир баада, ар кайсы райондо кандай кылып тендерлер өткөрүлөт, ошого жараша баа. Кээ бирде 2 эсе айырмалары барлар бар. Сөзсүз түрдө булардын баарын биз тартипке алып келишибиз керек. Мына азыр статистикабыз көргөзүп атат. 18 жылы
16,7 миллиард сомго алыныптыр. Анын ичинен 13,5 миллиард бул дары-дармек. 3,2 миллиард сом медициналык буюмдар калгандары. Анан азыр бюджет боюнча канча алынып атат, булардын баарын такташыбыз керек. Эгерде биз дары-дармектерин борборлоштуруп сатып алсак, партиясына жараша арзан да болот, анан сөзсүз сапаты дагы жогору болот да. Премьер-министр Мухаммедкалы Абылгазиев Ереван шаарында өткөн Евразия экономикалык биримдигинин Евразия өкмөттөр аралык кеңешинин кезектеги жыйынына катышты. Аталган шаардын аэропортунан өкмөт башчыны Армениянын вице-премьер-министри Менгер Григорян тосуп алган. Жыйын алдында Карен Демирчан атындагы спорттук концерттик комплексинде Армениянын премьер-министри Никол Пашинян өкмөт башчыларды жылуу тосуп алды. Андан соң расмий делегация башчылары бирге сүрөткө түштү. Алгач кеңештин жыйыны Армения, Беларусь, Казакстан, Кыргызстан жана Россиянын өкмөт башчыларынын катышуусунда тар чөйрөдө жабык эшик артында өттү. Андан соң делегация мүчөлөрүнүн катышуусундагы кеңири курамда уланды. Мында күн тартибинде жалпысынан интеграциялык биримдиктин алкагында көп жактуу кызматташуунун абалына жана аны кеңейтүүгө тийиштүү 13 маселе коюлган. Мухаммедкалы Абылгазиев Евразия экономикалык биримдигинин алкагында товар сатуу масштабы жана структурасы өз ара кызматташуунун оң динамикасын күбөлөндүрөт деп белгиледи. В этом году мы отмечаем 25-летие идеи евразийской интеграции и 5-летие со дня подписания договора о Евразийском экономическом союзе. За этот период нами была проделана большая работа по наращиванию и совершенствованию правовой базы Союза, укреплению самого института и гармонизацию национальных законодательств. Евразийский экономический союз является одним из наиболее молодых и быстро развивающихся интеграционных объединений, в том числе открытого для взаимовыгодного и равноправного сотрудничества с внешними партнерами. Выстраивание новых форматов взаимодействия, а также развитие идеи большого евразийского партнерства является одним из ключевых направлений работы, закрепленных в Декларации о дальнейшем развитии интеграционных процессов в рамках Евразийского экономического союза. В целом, положения декларации нацелены на дальнейшее продвижение интеграционных процессов и полное устранение барьеров в Евразийском экономическом союзе, а также обеспечение максимальной эффективности единого рынка ЕС, что напрямую влияет на благосостояние и качество жизни наших народов. Премьер-министр Мухаммедкалы Абылгазиев ырастагандай өз ара аракеттердин жаңы форматтарын түзүү, ошондой эле чоң Евразия өнүктөштүгү идеясын өнүктүрүү ишин негизги багыттардын бири болуп саналат. Ал Евразия экономикалык биримдигинин алкагында интеграциялык процесстерди келечекте өнүктүрүү жөнүндө декларацияда бекитилген. По итогам 2018 года наблюдался рост большинства экономических показателей стран Евразийского экономического союза. Эффективность работы и положительные изменения в рамках Евразийского экономического союза подкреплены конкретными цифрами, включая рост взаимной торговли на 9,2%, внешней торговли на 18,8%, а также экспорта в третьи страны на 26,8%. Масштабы и структура торговли товарами в рамках Союза свидетельствуют об интенсивности и позитивной динамике взаимного экономического общения. Белгилүү болгондой 2019 жыл Кыргызстанда аймактарды өнүктүрүү жана өлкөнү санариптештирүү жылы деп жарыяланган. Республика бул маселелерге зор көңүл бурат жана санариптик күн тартибинин алкагында өз ара пайдалуу долбоорлорду өнүктүрүүгө колдоого даяр. 2019 год в Кыргызской республике был объявлен годом развития регионов и цифровизации страны. И Кыргызская республика уделяет большое внимание вопросам цифровизации и готова поддержать, а также развивать взаимовыгодные проекты в рамках цифровой повестки. В этой связи я хотел бы отдельно остановиться на рассмотренном проекте «Евразийская сеть промышленной кооперации, субконтракции и трансфера технологий». Мы верим, что данный документ послужит хорошей основой для установления тесного взаимодействия в сфере промышленности.
Считаем, что проект имеет хорошие перспективы, если будут обеспечены условия реализации совместных задач для цифровой трансформации промышленности государств-членов Союза. Еще одним приоритетом является реализация национальных механизмов единого окна, который позволит достичь упрощения процедур международной торговли. Принятый сегодня проект эталонной модели национального механизма «Единое окно» позволит достичь единообразия в регулировании внешнеэкономической деятельности государств-членов Союза. В этом контексте в Кыргызской Республике проводится большая работа по автоматизации государственных услуг. В результате выдача уже многих разрешительных документов производится в электронном формате. Уважаемые коллеги, считаем, что только общими усилиями мы сможем добиться основополагающих целей Союза и заполнить все существующие изъяны на пути к сильному, надежному и процветающему интеграционному объединению. Пользуясь этой приятной возможностью, приглашаю вас 9 августа 2019 года в город Чолпан-Ата на берегу Иссык-Куля на наше очередное заседание Евразийского межправительственного совета. Өкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиев сөзүнүн соңунда кеңештин кезектеги жыйынын үстүбүздөгү жылдын 9-августунда Чолпон-Ата шаарында өткөрүүнү сунуштады. Жыйындын жыйынтыгы боюнча Евразия экономикалык биримдигинин алкагында кызматташууну тереңдетүүгө багытталган бир катар документтерге кол коюлду. Мындан тышкары аталган жыйындын жыйынтыгы боюнча Кыргызстандын ветеринардык тутуму Евразия экономикалык биримдигинин ченемдерине эквиваленттүү деп таанылганы белгилүү болду. Бул кыргыз өндүрүүчүлөрүнө көңүлү тынч иштеп жана өз өндүрүмүн коңшу өлкөлөргө экспорттоого шарт түзгөн эң башкы чечим болуп саналат. Подписано решение, согласно которому результатами оценки ветеринарной системы Кыргызской Республики признать эквивалентными требованиям Евразийского экономического союза. Необходимо отметить, что данный вопрос, он с момента вступления Кыргызстана в Евразийский экономический союз стоял и очень был проблемный. Почему? Потому что значит, наши товаропроизводители, производители касательно ветеринарного контроля не могли в полной мере реализовать свою продукцию на территории Евразийского экономического союза. С подписанием данного решения, значит, производители Кыргызской Республики могут беспрепятственно реализовывать свои товары на территории нашего союза. Необходимо отметить, что с момента вступления Кыргызстана до сегодняшнего дня была проделана большая работа по приведению нашей ветеринарной системы в состояние эквивалентного Евразес. Все наши лаборатории были оснащены современным оборудованием для проведения необходимых лабораторных исследований и испытаний. Необходимо отметить, что это все вот эти решения производились за счет гранта Российской Федерации, которые были выделены для совершенствования ветеринарной системы. С тех пор было проведено 3 комиссии, которые именно проводили оценку нашей ветеринарной системы, в результате чего комиссия признала, что наша ветеринарная система является эквивалентной требованиям Евразийского экономического союза. Это, я считаю, самое главное на сегодняшний день решение, которое позволяет нашим производителям уже свободно работать. Начинается очень хорошая программа по евразийской сети промышленной кооперации, что очень важно для развития производства на территории Кыргызстана. То есть мы на территории нашего Евразийского экономического союза предпринимаем шаги для развития производства методом кооперирования тех или иных операций в какое-то определенное предприятие. То есть это, я думаю, это было во время Советского Союза. Мы сейчас, если эта наша сеть очень хорошо заработает, мы можем ряд наших предприятий, которые на сегодняшний день простаивают, мы сможем их запустить.
Премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев жарандык активисттер менен экология жана урбанистиканын актуалдуу маселелерин талкуулады. Экадеми коомдук фондунун түзүүчүсү Айжан Чыныбаева жаштарды экологиялык тарбиялоого жана аймактарга таштандыларды кайра иштетүүчү компанияларды тартууга зор көңүл буруу зарыл деп эсептейт. Процесс идет, хотелось бы, конечно, чтобы он быстрее шел, но идет позитивный сдвиг в сознании населения. Если раньше на Иссыкуле все-таки мы видели огромные груды мусора, и люди могли их стихийно по пляжу разбрасывать, сейчас это, если нету мусорок на пляже, то все-таки люди хотят в одном месте как-то локально складывать мусор. Если говорить о Бишкеке, мы сами знаем с вами, на Новый год в 3 раза меньше мусора убрали. На день города Бишкек практически не было мусора на площади. Поэтому я это думаю, большой показатель, но сейчас надо работать с большими парками и зонами отдыха. То есть туда народ, к сожалению, еще ездит отдыхать, занимается своими делами, и в конце весь мусор остается там. Поэтому там, мне кажется, нужна все-таки что-то типа как экологического полицейского патруля, который будет проверять тех людей и штрафовать на месте. Талкуу учурунда экологтор жана Экадеми, инициативы Арча, урбанистика, велосообщество, Прима коомдук уюмдарынын жарандык активисттери мамлекеттик жана жергиликтүү өз алынча башкаруу органдары менен биргелешип кызматташуу боюнча өз сунуштарын айтышты. К сожалению, у нас история была такая, вот советская промышленность, начиная с конца 30-х годов прошлого века, оставили нам такие места. Это уже многие века, что придется нам пожинать плоды. Если мы не будем принимать какие-то меры по поводу рекультивации, называется у нас, да? Огромные средства требуются. Но правительство сейчас работает над тем, чтобы привлекать и средства наших партнеров. Особенно мы подписали программу взаимодействия с МАГАТЭ до 2023 года. Они тоже выделяют большие средства. Республикада таштандыны кайра иштетүү жана экологиялык тең салмактуулукту сактоо жаатында заманбап технологияларды пайдалануу сунушталды. Өкмөт башчы козголгон маселелер колдоого алынып, аларды илгерилетүүгө көмөк көрсөтүлөт деп ишендирди. Я, например, как премьер-министр заверяю, что все вот поднятые сегодня вопросы будем активно продвигать, поддерживать. Я думаю, совместно, если будем работать, мы вот эту вот проблему решим. Обязательно решим. Другого выхода нет. Ваши соратники, ваши друзья поднимают такие вопросы. Нас еще подталкивает на то, что мы еще должны активнее подключиться и прислушиваться к мнениям граждан. Еще раз я подчеркиваю, что у нас это счастье большое. Некоторые думают, что чиновники относятся только. Нет, мы тоже относимся так же, как и простые граждане, что мы не вечные, мы будем жить как простой человек, мы будем когда-то уходить с этой работы, как простой гражданин. Иш чаранын соңунда премьер-министр катышуучуларга ыраазычылык билдирип, жолугушууда көтөрүлгөн маселелерди чечүү боюнча мамлекеттик органдар менен биргеликте активдүү иштөөнү сунуштады. Биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов облустарды жана өсүү чекити болгон 20 шаарды социалдык-экономикалык өнүктүрүү программаларын талкуулоо боюнча жумушчу кеңешме өткөрдү. Жыйында өлкө президентинин 2019 жылда аймактарды өнүктүрүү жана санариптештирүү жылы деп жарыялоо жөнүндө жарлыгын ишке ашыруунун артыкчылыктуу маселелери каралды. Биринчи вице-премьер-министр аймактарда ишкерликти өнүктүрүү, бизнес үчүн ыңгайлуу шарттарды жана жаңы жумуш орундарын түзүү боюнча активдүү иштерди жүргүзүү зарылдыгын белгиледи. Ал шаарларды өнүктүрүү программаларын сапаттуу ишке ашырууну талап кылды. Кубатбек Боронов бул багыттагы иштердин мүчүлүштүктөрүн эске алуу менен ар бир шаардын мэрине кыска мөөнөттүн ичинде аймакты өнүктүрүү жана инвестицияларды тартуу боюнча 1 жана 5 жылдык планды иштеп чыгууну тапшырды.